Ассалам алейкум, шаурма сүйүүчүлөрү! Баарыңызга белгилүү болгондой эле, Орто Сайда Нарын №1 шаурмасы ачылган, «Вкус Карпинка». Жана ошол шаурманы мен сиздерге айтканмын, кимде ким ушул жерге келип даам татып кеткен болсо, өзүңүздүн оюңуздарды жана өзүңүздүн рецептураны кандай өзгөртсөгө болот деген суроону берип кеткенмин. Ошол суроонун астына комментарийге жооп бериптирсиңер. Буюрса, ошол комментарийдин бирөөсүн окуп, кетчупту кошпой, ошо кетчуптун ордуна лучше чесночный соус көбүрөөк кошуп туруп кылдырып жеп көрбөйсүңбү деп айттыңыздар деле. Буюрса, бүгүн именно ошондой кылдым. Мына, үстүндө көрүп жаткан видеодо дал ошентип кылынып, силердин астыңыздарга чыккан шаурманын види. Так, узундугу мынакей, туугандар, узундугу узун. Акчасы 220 сом. Мен ойлоймун, азыр сиздин айткан рецептураңыз боюнча жеп көрүшүбүз керек. Бисмилла. Кстати, туугандар, эти боюнча эти көбүрөөк кошулган эттердей айланат. Сыры растаять этип, аябай сонун болуптур. Соусу мага жакты. Силердин айткан соусуңарды текшерип көрдүм, мага жакты соусу. Ушундай шаурманы даам таткыңыз келген болсо, Орто Сайга келип, без кетчупа деп туруп, дал ушундай жеп көрсөңүздөр, мен ойлоймун, силер деле баалайсыңар. Жана ушул шаурманы дагы кантип мындан да даамдуураак кылсак, эң идеальный шаурма болот, оюңузду жазып кетиңиз.